Саламатсыңарбы, агайын! Мына мен жашаган, кечээ нооруз болду, анан бүгүн басам да мен. Анан мына мен жашаган эле 12-кичи район, мына буягы 11-кичи райондун башы, мынабу Асанбайдын башы, анан бул ошол мен жашаган кичи район, 12-кичи райондун башталышы бул. Эми күлкүң келет, бир жагы ыйлагың келет да. Мына Народный Асанбайдын түгөнгөн жери да. Анан мынабу бул жагы ошол жерде жазылып турат, Народный дейт. Бери жагы бир кыргызча сөз жок. Эй, кудай, тобо кылдым да. Мынабу фарм сервис дарыкана дейт, болгон дарыкана деген жазылып турат пункту. Андан кийин анан тетиякты койчу, баары англисче, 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 орусча. Осман Кебаб дейт, Осман Кебаб, Куликов, мына Куликов, бильярд, спекулянт деген. Анан мынабу Глобус, ар жагы гриль. Мына таң каласың да. Анан мынабу ДК соода борбору дейт, торговый центр, соода борбору. Анан дарыкана деген гана бир сөз бар экен да. Ушул жерде бир дагы кыргызча жазуу жок. Эй, кудай, тобо кылдым. Эми эмне деген трагедия бул өзү, эмне деген трагедия, ыйлай турган трагедия да. Муну жакшылык деп айтууга болбойт. Кыргыздын борбору ушундай болуп турса, ушул Түзүк деген кичи району да, бүт айланаңдын баары орусча, англисче, анан эмнече балекетче жазылууда. Эп, балекет эле жеп калалы, кыргыздар. Ай, орой айтайын, ушундай ушул калаада өзүбүз жашап атып, ата бабанын бизге калтырып кеткен ала тоосуна түкүргөнүбүз болбойбу? Орой айткандай, абасын жутуп, суусун ичип, нанын жеп отурабыз го ала тоонун. Кайран ата бабанын арбагы. Мындай катуу айтууга туура келет. Мен өзүмдү өзүм сөктүм. Ушул жерде жүрүп эч бир таазир бере албасам, рычаг бере албасам.